Бишкек шаарынын Аки-пресс борборунда тектеш элдердин жаштары менен онлайн пресс-конференция болуп өттү. Пресс-конференцияга ар кайсы тармактын жаштары катышышты. Мындай жаштардын онлайн жолугушуусу экинчи жолу болуп жатат. Биринчи жолугушуу Ысык Көл областында декабрь айларында болуп өткөн. Бул форум 2014 жылдан баштап негизи ишке кирип баштаган. 2014төн 2016 жылга чейин ушул өткөрүп келатабыз. Бул жалпы эле ошол тектеш түптүү элдердин арасында өткөрүп келатат. Тактап айтканда ошол Алтай, Хакас, Тыва, Шор жана башка Якут, Бурят элдери менен биргеликте анан биздин Памирлик этникалык кыргыздардын карым-катнашын, мамилесин бекемдейлик жана эң негизгиси маданий, салттык мамилени куруп бекемдеп алалык деген максат менен жүргүзүп келатканбыз. Онлайн пресс-конференциянын жүрүшүндө интернет аркылуу Алтай, Тыва, Шор элинин жаштары менен биргеликте суроо жооп аркылуу салттуу маданияттын абалы, экологиялык маселелер, улуттук спорт оюндарынын өнүгүүсү тууралуу жана башка маанилүү темалар боюнча талкуу болду. Жана ошондой эле Саян Алтай жаштары кайсы тармакта кандай иш алып барып жаткандарын ортого салды. Конференциянын аягында каалоо тилектер айтылып, Алтай жаштары Кыргызстандын жаштарын алардын жерине барып экспедиция жасап кетүүгө конокко чакырышты. Знакомые лица, Айла, приветствую. Давно мечтал, ждал, когда мы все-таки встретимся с вами, хотя и на виртуальном уровне. Ирина Дже, тоже приветствую всех. Такой вопрос. Сейчас, да, и у нас, у всех идет волна возрождения традиционной культуры среди молодежи, да? И нас интересует, как у вас там именно вопрос по продвижению традиционных знаний, традиционной культуры. Ну, одно дело, когда мы возрождаем, да, и совсем другое, когда речь идет о носителях. Если носители, то есть это прежде всего молодежь, заинтересованность ваших молодых ребят, да, по продвижению традиционной культуры, это одежда, может быть, это знание определенное. Айта кетсек, Саян Алтай жаштары Алтай аймагында бир канча салттуу иш-чараларды, илимий конференцияларды өткөрүп турушат. Маселен, этноэкология, этнотуризм жана маданий иш-чаралар. Эң башкысы жаштардын айтымында Алтай жергеси кооз жерлердин бири болгондугунан этнотуризмди өнүктүрүүдө чоң салымын кошуп жатканын билдиришти. Келечекте тектеш элдердин жаштары достукту бекемдөө үчүн ата-бабалардан келе жаткан салтты, тилди сактоо үчүн бир канча иш-чараларды өткөрүүсү күтүлүүдө. Мындан сырткары уюштуруучулардын айтымында, ушул жылдын жай айларында Ысык Көлдө жаштар бири-бири менен онлайн аркылуу эмес, кол кармашып, жолугушуп, жүз көрүшүп, пикир алмашып, эс алышат. Ага чейин лагерь кандай нукта өтөрүн жаштар ой тилектерин айтышып, план түзүүгө аракет жасашты. Бермен Токтурбай кызы, Үсөн Камчыбек уулу, Кутман таң көрсөтүүсү.